Урматтуу Ош мамлекеттик университетинин медициналык колледжинин жалпы студенттер жамааты, баарыңыздарга кутман күн каалоо менен бирге учурдагы кырдаалга байланыштуу экрандын артынан ар бириңиздерге салам жолдойм. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, сиздер сапаттуу билим алыш үчүн, сиздер мыкты адис болуп чыгышыңыздар үчүн биздин профессордук окутуучулук курам болгон күч аракетин жумшап, аралыктан билим берип жатышат. Андыктан ар бириңиздерден суранып кетерим, жадыбал боюнча сабактарга активдүү катышып бериңиздер, агай эжекелериңиздердин берген тапшырмаларын өз убагында аткарганга аракет жасаңыздар. Жалпы жумурай журтка белгилүү болгондой, сиздердин адистик, биздин кесип канчалык маанилүү экендиги баарына белгилүү болду. Андыктан дагы бир жолу айтам, сиздер кесип тандоодо эч качан жаңылышкан жоксуздар. Сиздер келечекти курасыздар, ал үчүн сапаттуу билим, татыктуу тарбия керек. Баарыңыздардын үй бүлөңүздөргө бакубатчылык, ар бириңиздерге бекем ден соолук каалайм. Ата энеңиздерге жакшылап жардам бериңиздер, эң негизгиси тартипти жана тазалыкты сактаңыздар. Биз сиздерди жакшы көрөбүз.